Ассаламу алейкум, урматтуу достор, урматтуу биздин Муз ТВ каналдын көрүүчүлөрү. Бүгүн Мады айыл аймагынан чыгарылыш болот. Мадынын 18 деген айылында, Памир Кызыл Тал айылында Памир аканын малдары келди, достор. Ушундай ала чоң куйлар Россиядан келип түшүптүр. Азыр толук маалыматын сиздерге жеткирели. Канча башы бар, жаштары кандай, боозбу, кысырбы, ошол боюнча айтабыз. Памир ака, ассаламу алейкум. Алейкум Ака, ассалам. Жакшысызбы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Малдарыңыз келди. А, Кудайга шүгүр, келди. Россиядан качан келди, ака? Канча баш келди? Россиядан 2 күн болду, 3 күнбү? 32 черно-пестрый 32 баш, семментал 14 баш. 32, мыналар андай жалаң черно-пестрый окшойт. Булар А? черно-пестрыйлар. Жанагы Жаңы ачма, экини, үчтү тууган уйлар. Мына бүт кунажындар. Мыналар кунажын экен, а? Коюп койгон. Азыр ошондо булар чекеден боозбу? Баары, Кудай кааласа, баары бооз. Баары бооз. Элдерге деле айтып коелу, булар ошондо неме да, сүт багытында да? Сүт багытында. Сүт багытындагы уйлар. Эң чоңу ошондо экини, үчтү тууган дедиңизби? Ооба, эң чоң экини, үчтү тууган, көбү жаңы ачма, кунажын. Көбү жаңы ачма. Азыр кыйналбай келиштиби, ака? Жакшы эле келди. Жакшы эле келди, а? Чөптү кеңири салып, жолдо келишти да. Баягындай өтө кыйналгандары жок десе экен да. Кудай кааласа, кыйналбай келди. Баары жакшы экен. КамАЗга кененирээк жүктөдүк да, бооз малдар кыйналып калбасын деп азырактан жүктөдүк да. Эми мына жакын арада туй тургандар барбы, ака? Кудай кааласа, жакын, мына мисалы үчүн мына желин коюп коюптур. Мынау экен, а? Кунажындар баары бир ай, бир айда Тууп калат. Кетип кетпей тууп калат. Мына, туугандар, көрүңүздөр. Кудай кааласа. Дүң баага дагы сүйлөшсө болот. Башка Боло, кандай болсо боло берет. Мамлекеттерге Бирден алса деле боло берет, экиден алса алса деле деле боло берет. Жүң алса деле боло берет. Булардын бааларын кандай коюп коесуз? Баалары, Кудай кааласа, ушул 140 миңден 170 миңге чейин деп атабыз эми. 140 миңден 170 миңге чейин. Тандап алышына карап. Тандап да? алышына карап. Номериңизди оозеки айтып койсоңуз, жакшы болот эле, ака. Номерим 552 менен 0552 менен 91 46 91. 91 46 91. Ооба. Кемитүү жолдору да болот, ака, а? Болот, Сүйлөшүүгө карап. баары болот, баары болот. Мына, достор, черный пестрый. Булар ошондо сүт багытта. Же Сүт этке багыты. да кете береби? Жок, булар сүт багытында. Сүт багыт. Максимальный немеси, сүт беримдүүлүгү канча литр? Бунун арасында анча мынча голштиндер бар. А, голштин барбы? Голштин бар, бир төртпү баш голштин бар. Калгандары черно пестрый. Ошондо булар таза черный пестрый болуп калабы? Же аралашкан? Таза. Жок, таза. Таза да, а? Таза. Мына, туугандар, номерлерге чалыңыздар. Мадыда турат. Сүттү аябай жакшы берет. Сүттү жакшы берет, а? Асты 35 литрге чейин сүт берет деп айтылган. Курсагын эле тойгозсоң, асты 35 литр. Эми ушундайды алып келип жүрөсүз, ака, мындай максимальный сүт канчага чыкты? Менин өзүм Баягы уйларыңызданчы? кечегиде өзүмдүн туугандары, тууган уйларыман ушул торпоктору тойгондон кийин торпокторун эмизип эле коюп, торпогунан ашкандарын сабатты, 20 литрден сүт чыгып атты. 20 литр, а? Торпогунан ашканы. Торпогу канашынча эмип, Тойгондон кийинки. тойгондон бир күнкүсү 20 литр. Ошондо 10 литрин торпок эмип алса, 20 литрден Сүт берет. берип аткандары бар. Мына, туугандар, андыктан номерди мен экранга жазып коем. YouTube каналга чыкты. TikTok баракчабызга да чыгарып коебуз, туугандар. Ошол жерден көрүп соодалашыңыздар, баалашыңыздар. Кеми болот. Жаш уйлар экен, жакшы уйлар экен.